Салам, достор, кандайсыздар? Сиздер менен мен, Дариха Асанова. Бүгүн сиздерге сонун бир airdrop менен тааныштырып кетсем болот. Бул airdropту без вложения, 1 сом акча салбай иштесеңиздер болот. Анда башынан баштайлы. Мен ылдыйда ссылка таштайм, ошол ссылка менен кирип, мынакей бул жерди басасыздар, анан «Все равно скачать» дегенди басабыз. Андан кийин «Открыть» деген жерди басабыз. Басып, «Установить» дегенди басып алабыз. Андан кийин бул жерди басабыз. Бул жерди басып, бул airdropко азыр регистрация болобуз. Регистрация болуш үчүн email жазасыздар, логин жазасыздар. Логин дегенде бул жерге email жазсаңыздар, бул жерге паролун жазып коесуздар. Бул жерге 889961 деп код жазасыздар. Ошондо сиздерге 110 долларлык токен берет. Кирип алганыңыздардан кийин сиздерге ушундай окно ачылат. Сиздер бул жерге киргениңиздерде 110 доллар болот. Бунун 100 доллары ушул токен түрүндө, 10 доллары кадимки USDT түрүндө берилет. Бул сайтта эч кандай акча салыштын кереги жок. Кирип алганыңыздардан кийин сиздер экинчи шаг бул жерде турган Телеграмдын эмблемасын басып, ой, официальный Телеграм каналына кирип алсак болот. Бул жерден толук маалыматтарды алсаңыздар болот. Ичинде 24 000, почти 25 000 адам отурат. Ушул жерден киресиздер же болбосо мен описанияга ссылкасын таштайм Телеграмдын, ошол жака кирип, толук маалымат алып турсаңыздар болот. Телеграм каналына кирип алганыбыздан кийин биз могу главный экранга өтөбүз. Андан кийин ылдыйга сүрөбүз. Ылдыйга сүргөндө бизде 10 доллар бар USDT менен. Биз бул жерди басабыз. Бул жерди басып, анан бул жерди басабыз. Бул жерге 10 доллар деп, бул жерге пароль жазып, «Join» деп бул жерди басабыз. Мына бул жерден эң акыркы 0,3 проценти менен 10 долларыбызды коюп алдык. Коюп алганда сиздерге күнүнө 0,3 проценттен түшүп турат. Күнүгө сиздерге кошулат балансыңыздарга, 10 долларыңыздарга дагы доллар кошулуп турат. Күндө бир маал ушул жерди жандырып турушуңуздар керек. Ушул жерде кошулган акчасы менен кошо жазыңыздар. Бул жерде күнүгө эстеп калыңыздар: сиздер 10 долларды процентке койгон сайын күнүнө акча түшөт. Ошол акча түшүп жатып, сиздердики мына 10 долларыңыздар 20 доллар болгондон кийин бул тарифке койсоңуздар болот. Булдан 0,3% түшсө, мындан 0,6% күнүнө түшүп турат. Ошон үчүн күнүгө унутпай ушул жерди басып, күнүгө 10 долларды түшкөн суммасы менен кошо коюп отуруп, биз жакшы акча иштеп алсак болот. Бул токен бизде эч кандай биржага чыга элек, достор. Ошондуктан бул токенди алып коелу, келечекте бизге балким жакшы бир цена болуп берет. Анан андан кийинки биз могу бул жерге өзүбүздүн цифровой кошелегибизди кошуп алышыбыз керек. Бул жерди басабыз. Цифровой кошелек дегенде USDT TRC20. Биз бул адрести алдык. Бул адрести, USDT TRC20ны алып, бул жерге адрести коебуз. Бул жерге тийбейбиз, бул жерге пароль коебуз. Бул жер бош калса болот. Анан бул жерди басабыз. Мынакей, бул жерде биз адресибизди улап алдык. Бул жерден кызыл болуп турган жерден удалить этип, кайра башка адрес уласак болот. Бул жерден оңдоп алсак болот. Андан кийин бул жерден эң главный иштей турган жерибиз бул реферальный системасы. Бул жерден копировать этип алып, ушул жерден адресиңиздерди реферал каттасаңыздар болот. Рефералдан үч уровень менен төлөп берет экен. Биринчи, сиздердин ссылкаңыздар менен катталгандан сиздерге 50% могу өзүнүн токени түшүп турат экен. Ага түшкөн токенден 50% сизге түшөт экен. Экинчи линияңыздардан 35, үчүнчү линияңыздардан 15% токен түшүп турат. Бул токен негизи баардыгы 5 миллион чыгыптыр, ошонун 70 процентин элдерге таратып берет экен. Андан кийин бул азыр түшүндүрүп кеткеним бул токен боюнча. Андан кийин USDT берип атпайбы, ошол 10 долларлык. Ошол 10 доллардан дагы сиздерге рефералдан түшүп турат экен. Рефералдарыңыздар күндө коюп тура турган болсо, эми бул жерде карап кетсек болот: биринчи линияңыздарда 0,21%, экинчи линияңыздарда 0,06, үчүнчү линияңыздарда 0,03% түшүп турат экен. Бул картинага толук көңүл буруп түшүнүп алсаңыздар болот. USDTдан, именно 10 USDTдан бизге 100 долларлык токен 10 долларлык USDT берди. Бул кадимки USDT. Ошондуктан рефералдагы кошумча каттап иштесеңиздер болот. Эми бул не обязательно. Өзүңүздөр реферал каттай албасаңыздар, өзүңүздөргө берген 10 долларды күнүгө процентин алып атып деле минималкага жетсеңиздер болот. Эми бул жерден акчаны кандай кылып чыгарабыз? «Withdraw» деген жерди басабыз. Бул жерге адрес уланган. Бул жерде көрүп атасыздар, сиздерден 2 доллар. 2 доллар болгондо акчаңыздарды ошол 10 долларда, 10 доллар чыкпайт, бирок 10 доллардан түшкөн пайда 2 доллар болгондо чыгарып кетсеңиздер болот. Бирок карасаңыздар, 1 доллар комиссия кармайт. Ошондуктан бекер нерсени күндө басып коюп жатып деле жакшы акча иштесек болот. Ошол, достор, колуман келишинче түшүндүргөнгө аракет кылдым. Сиздер видеонун акырына чейин көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Бул токенди сөзсүз алып коюңуздар, келечекте балким аябай жакшы ценада сатабыз. Тынч болуңуздар.